Кылымдарды карытып, көчмөн турмушта жашаган кыргыз эли бүтүндөй тарыхын, маданиятын, муңда муңга руханий мурас катары ооз-эки сакталган манасында калтырган. Ал эми кубаныч кайгысын, комуз күбөлөрүнө батырган. Бүктөп койсо бир төөлүк, тигип койсо баш калкалар турагы, философиялык ой жүгүртүүлөрүн камтыган оюм чиймелерине, зер буюмдарына, саймасына жана кийим кечесинен даңазалап келүүдө. Кыргыз чеберлеринин маданий баалуулуктарынын коломтосун өчүрбөй, жаңы нукта өзүнүн кайталаңыз жолу менен сактап келе жаткан сыймыктуу апаларыбыз, энелерибиз жана эже жеңелерибиз бар. Алардын ичинен касиеттүү чебер саймачы Турар Турганалиеванын эмгектеринин көргөзмөсү болуп өттү. Аны көктөм менен сулуулукка арнап, жаз кыялы аялзат дүйнөсү деп атаган. Көрүшсүн, бул жерде отурган кыз келиндер таанышсын. Кандай кылып кийип жүрсө болот мына. Колдорундагы кармап жүргөн баштыкчаларды болсо чолпондун колунан жалалган. Мынакей чолпон өзү келатат. Маанайың жаман болгондо жиптериңдин өңү да өзгөрө түшөт. Уже мындай темный цветтер түшө баштайт. А эгерде жан дүйнөң таза болуп турса, и соответственно жиптериңдин өңдөрү да башкача түшөт. Эртең менен бир баштадыңбы жумушту, анан кечке отуруп ордуңдан туруп басып барып кайра келгичекти кишинин ою өзгөрүлө түшөт. Өзгөрүлүп анан кайра ошол неме башка ой түшүп, башка оймо кирип кетет. Жаз айындагы табияттын жаңылануусу, адамдардын жан дүйнөсүн арылууга карай жетелеп, үмүт байлай турган учур. Дал ушул жаздын алгачкы күндөрүндө өткөрүлгөн иш-чара өзүнүн укмуштары менен келген конокторду суктандырды. Саамалыкта кыргыз элинин улуттук кийимдеринин көргөзмөсү болуп, соңунда чакан концерттик программа сунушталды. Бул көргөзмөнү биз көптөн бери ойлонуп атканбыз. Аялдар дискуссиялык клубу болгондон кийин биздин катарыбызда бир топ таланттуу айымдар бар. Эми ошо бир топ таланттуу айымдардын өнөрчүлүгүн кайдан көрсөтөсүң? Өз ара ичибизде биз баарыбыз ошо өнөрдүн баарын жайылтып, элге көрсөтүп, кийип, көчөлөргө чыгып жүрөбүз. Бирок жалпы элге көрсөтүш үчүн бир себеп болуш керек экен да. Анан кийин премьер-министрдин жарлыгы менен азыр көчмөндөр оюнуна даярдык башталды. Биз ошо элден калбастан өзүбүздүн үлүшүбүздү кошолу деп биринчи кадам таштадык. Бул ушул көчмөндөр оюндарына карата болгон ушундай көргөзмө да. Автордун көз жоосун алган эмгектерин карап олтурсаң, башка бир дүйнөгө сөңгүп кирип кеткениңди байкабай каласың. Саймаланып түшүрүлгөн сүрөттөр биринен экинчиси касиеттүү сырларды өзүнө камтып тургандай. Анткени бир эле сүрөт бирде жаратылышты, башкасында кыргыз тарыхын боюна сиңирген оймо чиймелерин чагылдырып турат. Академик Александр Берштам саймачылар дагы манасчы сыяктуу эле. Саймаларды жана оймо чиймелерди эпикалык чыгармалардай адамдын жан дүйнөсүнөн алып чыгат деп жазган. Чынында чебер сүрөтчүнүн жан дүйнөсүнөн агып чыгып, өз колунан жаралган буюмдары жана эмгектери менен таанышып чыккандан кийин кыргыз аялзаты улуттук баалуулуктарды алып жүрүүчү касиеттерге ээ экенин көрүп, көптөгөн айымдардын саймага болгон кызыгуусун арттырып, карап турган адамдарды кайдыгер калтырбайт. Гүлбар Камчыбекова, Үсөн Камчыбеков, Нурбек Боркошев, маданият жаңылыктары.